Салам, достор! Мен Азирет Ракынов, Кыргыз улуттук агрардык университетинин инженердик техникалык факультетинин студенти болом. Окуу жайга 2016-жылы тапшыргам. 2017-2018 окуу жылынын экинчи семестрин университеттеги «Семестр за рубежом» программасы аркылуу Россия Федерациясынын Кострома шаарындагы айыл чарба академиясына барып окуп, ошол жактан экинчи курсумду ийгиликтүү аяктап келдим. Кийинки жылы Германияга баруу максатында университеттеги чет тилдер кафедрасынын немис тили боюнча кошумча сабагына жазылып, немис тилин окуп, ал жактан даярданып баштагам. Ошол эле окуу жылдын аягында практикага баруу боюнча сынак жарыяланып, ал сынакка катышып, жакшы тапшырып, азыркы учурда болсо Германиянын Франкфурт шаарында айыл чарба практикамды өтүп жатам. Практикам мөөнөтү 9 айга созулган. Практика учурунда практиканын негизинде түзүлгөн семинарга, бир жумалык семинарга катышып, ал семинарда дагы көптөгөн кесибибизге тиешелүү көптөгөн маалыматтар менен таанышып, жакшы жакшы өзүбүзгө пайдалуу нерселерди ала алдык. Ошол эле учурда практикамдын артында Швейцарияга жана Францияга барып, ал жактан дагы бир канча айыл чарба фирмаларын көрүп, алардын иши менен таанышып, ал жактан дагы аз да болсо өзүмө тажрыйба ала алдым деп ойлойм. Андыктан бизге ушундай шарт түзүп, чет жактан окуп келүүгө же болбосо айыл чарбасы өнүккөн мамлекеттерге барып, ал жактан практика өтүп келүүгө ушундай шарттарды, мүмкүнчүлүктү түзүп берген университетке терең ыраазычылыгымды билгизгим келет. Андыктан мекенибиздин келечеги биздин колубузда. Билим алуудан тайманбайлы, жаштар.